Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 6-июнь, Бишкек шаары, совхоз Фрунзеден ушул жерде таза кандуу дончак бар экен таврос менен. Ушунун маалыматын алып, сиздерге жеткирип берейин. Видеого класс басып, каналга катталып туруңуздар. Тавросу, досум, тавросу канча? 2016 экен, а? 2016, таза кандуу дончакпы? Конезаводдон, а? Мына, туугандар, конезаводдон таза кандуу дончак экен. Бул эми азыр тавросун просто далили менен болсун деп, мына аттын ээри жок көрсөттү. Азыр ары ээр токуп турган, калган маалыматты берели. Дончакты азыр сиздерге мына ээр токуп дагы минип көрсөтөлү дедик. Жаныбар, мына, өзү дагы курч жылкы экен, арт соорлары бөлүшкөн. Бери бура бер, досум, көп алыска кетпей. Жаныбар чимирилет ордунан, көрүңүздөр, мына жаныбар, эки жака повороттору жакшы экен. Досум, бул улагы кандай эми бул дончактын? Улагы жакшы, а? Улагына гарант барбы? Мына, ушундай кармап турчу, мен жакындан эми омуроо, буттарын көрсөтөйүн. Буттары тазабы? Мына, омуроосун көрүңүздөр. Мына, буттары, такалары бар экен, төрт бутунда тең. Жаныбар, мына, таврос менен дончак издегендер болсо, таза кандуу. Улагына, кыскасы, гарант бересиңер, а? Улагы жакшы дейт. Мына, бою канчага барат дедиң? Эми мына ылдыйга бастырчы, бир баскандарын көрөйлү. Бастыр. Бир ысык болду да, күндүн ысыгына аябай эле чаап, атты кыйнабайлы. Бери кайтара бер, бир аз баскандарын дагы көрүңүздөр. Чүдө, жаныбарды байкап көрүңүздөр. Ой пикириңиздерди комментарийге калтырыңыздар. Мына, жаныбар, таза кандуу дончак издегендер болсо. Бери кайт, түз бастыра бер. Мына, көрүңүздөр жакшылап, биз дагы сиздерге чагылдырып көрсөтөлү. Мына, жаныбар, ден соолуктары таза, өпкө сөпкөлөрү багандай, одышка андай болбойт, мына, баары жогу жакшы экен. Короосунан сатып жатат. Буту колдору баары таза дейт. Аттын мына соорларын да көрсөтүп коеюн. Соорлары жайма соорудан, мына, соорлары дагы бөлүнүп турат экен. Мына, арт жагынан байкаңыздар. Мына, мен өзүм баскандан телефон титиреп кетип жатат окшойт. Мына, көрдүңүздөр. Эми баасын сиздерге сурап берейин. Досум, баасын канча дейсиң? Азыр 10 000 доллар сурап атам. Соодалашуу жолу бар, а? Мына Бар, сүйлөшүү жолу бар. Долларга, 10 000 долларга коюлду. Соодалашуу жолу бар экен. Өзү конезаводдон чыккан дедиң, а? Бул таза кандуу дончак экен, конезаводдон чыккан, ошондуктан баасын дагы өзүнө жараша койду. Мына, көрүңүздөр.